Жакында дагы бир сделка болуп өттү. Бактылуу үй бүлөнү турак жайлуу кылдык, эки бөлмөлүү. Сделкабыз болсо нотариальный болгондуктан, азыркы убакытта бүттү. Мынакей, нотариустан чыгып, кубанып турган дагы чагыбыз. Анда кардарларыбыз өз ойлорун дагы бөлүшүп кетсин сиздерге. Азат эже, өзүңүздүн. Урматтуу мекендештер, биз мына менин балама недвижимостьке немени тапшырып, бүгүн нотариальный немени алдык. Азыр чыктык нотариустан. Мен ушу Самарага, Самаранын кыздар балдарыга чоң чоң рахматымды айтам. Булар дагы токтободулар. Документибиз кичине кармалса дагы, до конца иштедилер. Буларга дагы чоң рахмат. Ушу балдарым, чоң балама бүгүн алдык. Биз эки балама тапшырганбыз. Чоңума бүгүн бүттү. Кудай буюрса, экинчи баламдыкы дагы даярдап жататтар. Ого дагы Кудай буюрса, бүтүп калса, биз дагы ушу эфирде болобуз. Мен ушу балдарым ушул үйдө балдарым балдары менен бактылуу болуп жашашыны тилеп кетем. Ооба, жакында ключун дагы алганда сөзсүз үйдү тартып көрсөтөбүз, э. Эмне дейт элек, сиздерге чоң рахмат, ушунчалык бизди бир кадам дагы чарчатпай, баардыгын өзүңүздөр бүтүргөнүңүздөргө. Биздин ишибиз ушу кээ бир документтерге кол коюш болбосо, калганын баардыгын өзүңүздөр кылдыңыздар. Чоң рахмат анысына. Эми рахмат сиздерге. Сиздерге дагы рахмат. Сиз? Кошом эменден сөзгө. Ошо сиздерге рахмат, чоң рахмат. Рахмат сиздерге дагы, бизди тандаганыңыздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Рахмат, Айсал, сага дагы рахмат.